Кыргызстан 2026 жылга чейинки мезгилге кургак учук менен күрөшүү боюнча 6-чы улуттук программасын иштеп чыгууга киришти. Кургак учук 5 программасы өзүнүн иш аракетин бул жылы 2021 жылы аяктайт. Мы создали рабочую группу недавно. Биз саламаттыкты сактоо жана социалдык өнүктүрүү министрлигинин буйругу менен бекитилген жумушчу тобун түздүк. Ага эксперттер республиканын кургак учукка каршы кызматынын адистери жарандык сектордун өнөктөш уюмдардын өкүлдөрү кирет. Сектора, партнерские организации наши. Кыргызстанда кургак учук боюнча улуттук программалар 1998 жылдан тарта калкты кургак учуктан коргоо жөнүндө жана Кыргыз Республикасынын жарандарын ден соолугун коргоо жөнүндө мыйзамдардын негизинде кабыл алынууда. Мурунку бардык программаларда эле кургак учук 6 улуттук программасында тилекке каршы кургак учук көйгөйлүү дүйнөнүн топ 30 өлкөсүнө кирген Кыргызстанда. Кургак учук менен ооруну жана өлүмгө учурууну мындан ары төмөндөтүүгө багытталган. Любая новая программа должна учитывать недостатки предыдущих программ. Биз ар бир программа же долбоорду түзүп атканда эскилерден кандай, эмне үчүн алар көрсөткүчтөргө жеткен жок, эмне үчүн ушул программа максатына кандайдыр бир деңгээлде жетпей калды, ушуларды изилдешибиз керек. Андан кийин абалга карата, абалдагы өзгөрүштөргө карата жаңы программаны кабыл алышыбыз зарыл. Бардык программа эки фактор болбосо иштебейт. Биринчиден ар бир программанын өзүнүн так аткарылыш механизмдери, мисалы акча каражаты керек, адам ресурстары, башка нерселер керек. Ошолордун баарын эсепке алып туруп, андан кийин жасасак максатыбызга жетебиз. Экинчиден көрсөткүчтөр дагы реалдуулукка жакын болуш керек. Жөн эле асмандагы көрсөткүчтү алып туруп, биз жеткен жокпуз дебеш керек. Эмнени биз толук эсептеп чыккан жокпуз деген маселелерди дагы коюшубуз зарыл. Если нужно какие-то, значит, ресурсы привлечения. Кургак учук 6 программасын иштеп чыккандар COVID-19 пневмониясын терс таасири сыяктуу мурун болбогон чакырыктарга тийиштүү жооп бере ала турган документ болуш керек деп эсептешет. Бул тынчсыздануу бир эле Кыргызстанда эмес, бүт жерде болуп жатканын дүйнөлүк басма сөзгө учкай көз жүгүртүүлөрдө деле көрүнүп турат. Нурзада Тыналы кызы Келдибек Уланбеков, Фестива.